Саламатсыздарбы, кымбаттуу эле көрүүчүлөр. Чыгыш чөлкөмү бул адамзат дүйнөсүнө руханий жагынан болобу, илим жагынан болобу эң зор салым кошкон чөлкөм болуп эсептелет. Мына ушул байыркы чыгышта, орто кылымдын чоң аалымдары чыккан, дүйнөлүк атагы бар. Жана ошондой эле бүгүнкү күндө дагы ошол илимпоздордун, аалымдардын эмгектери бүгүнкү күндө дагы урпактар тарабынан бааланып, окулуп келүүдө. Айталы, медицина тармагында Ависенаны кээде айтабыз. Андан сырткары Бируни, Омар Хайям, Аль-Фараби жана башка ушундай биздин бир топ санай берсек, саны көп улуу аалымдарыбыз өткөн. Биз бүгүнкү күндө буларга байма-бай кайрылып турууга парызбыз. Анткени дегенде булардын бизге калтырып кеткен эмгектери түбөлүктүү болуп эсептелет. Бул түрк дүйнөсүнүн же болбосо түрк тилинде сүйлөгөн элдердин ошол эле кезекте жалпы адамзаттын байлыгы жана кенчи болуп эсептелет. Мына бүгүн биз ушул чыгыштан чыккан улуу аалымдар жөнүндө, айрымдары жөнүндө мындай бир орток пикир алышуу үчүн Кыргыз Түрк Манас университетинин окутуучуларын чакырганбыз. Бүгүнкү көрсөтүүгө биздин философия тармагында, теология тармагында эмгектенип жүргөн биздин бүгүнкү күндүн аалымдары катышууда. Анда биз алгачкы сөздү биз Аль-Фараби жөнүндө баштасак, бул улуу инсан, улуу аалым жөнүндө философия илимдеринин доктору, Кыргыз Түрк Манас университетинин ошо философия бөлүмүнүн башчысы профессор Жамыгыбек Бөкөшов мына отурат жанымда. Бир сөздү буга кошумча айтып коюшум керек. Жамырбек Бөкөшов өзү ушул философия тармагында көптөн бери эмгектенип келатат. Айрыкча мына бул былтыркы жылы кыргыз элдик философиясы жөнүндө жазган жакшы бир омоктуу, мындайча айтканда мазмундуу эмгеги, илимий эмгеги жарык көргөн. Мына ушул тармакты бул киши жакшы билет. Ошон үчүн Жамырбек мырза ушул Аль-Фарабинин философия илимдерине кошкон салымы жөнүндө, орду жөнүндө ой бөлүшүп кетсең. Жалпы эле дүйнөлүк философиянын тарыхын алсак, Аль-Фараби деген ысым жакшы маалым окурмандарга, интеллектуалдык маданияттын өкүлдөрүнө, илимпоздорго. Биз өзгөчө бир басым жасап айта турган нерсе, мына ушул Аль-Фарабинин түрк маданиятынын, түрк цивилизациясынын, түрк элдеринин өкүлү экендиги. Себеби көбүнчө Европа центризм деген түшүнүк орноп, анан кийин ушу илим билим Европадан чыкты деген көз караш көп айтылып келген. Бул бир муну эске ала турган нерсе. Экинчиси, чыгыш десе эле Кытай, Индия ушул тарапты айтып, Борбор Азия, түрк элдеринин маданияты бул кандайдыр бир көмүскө да калып келген да. Анан эми Аль-Фарабинин тарыхына байланыштуу биз ошол түрк элдеринин жалпы адамзаттын тарыхындагы орду, жалпы маданиятка кошкон салымы жөнүндө айтууга мындай негиз алабыз, мүмкүнчүлүк алабыз. Аль-Фараби эми бизге жеткен маалыматтарда азыркы түрк тилдүү элдердин кимисинин өкүлү экени айтылган эмес, бирок түрк илимпозу, түрк аалымы деп айтылып, бул ошол бизге жеткен тарыхый маалыматтарда бар. Тактап айтканда 870 жылы бул азыркы Казакстандын аймагында Арыс дарыясы Сырдарияга куйган жердеги шаарда, Фараб шаарында төрөлүп, анан ошондон Аль-Фараби фарабтык деп мындай аталып калган да. Эми
мынушул түрк элдеринен ушунчалык дүйнөлүк мындай илимдин, маданияттын айдыңында өзгөчө бир жылдыздай жаркырап жанган киши жөнүндө айтканда, демек биз ошол биздин элдердин тарыхый басып өткөн жолу абдан бай жана абдан терең экендигин көрөбүз. Фарабиге байланыштуу айтканда дагы, мына биз көбүнчө философ катары, акылман ойчул катары айтылат, а бирок ошол эле кезде бул энциклопедист, көп илимдерди билген математик, табияттануу илимдери бизче айтканда ушуга салым кошкон. Эми негизи башынан эле илим билим философиядан чыккан да, башында философия деген жалпы эле ушу илимий билимдерди такталган, аныкталган, бир иреттелген билимдердин тутумун түшүндүргөн. Анан кийин барып Европада деле ошол философиядан бөлүнүп бөлүнүп башка илимдер чыккан. Жалпы чыгыштын анын ичинде бул араб түрк маданиятынын тарыхын алсак деле, алгачкы ошол аалымдар илимдин баардык тармактарын боюнча адис болгон. Фараби дагы, биз муну айдап айтсак болобу, мына ошол мезгилдерде, мисалы үчүн азыркыдай чек ара болгон эмес да, туурабы? Ошондо чыгыштын мына бул борбордук Азиянын ичиндеки аалымдар дайыма бири бири менен тыкыз карым катышта болуп, бири бири менен пикир алышып дегендей, бир ордого биригип дегендей, ушунун натыйжасында булар чыккан десек болобу? Туура, бул ошол жана эми биз ушу борбор Азиянын аалымдары түрк элдеринин илимий тарыхы жөнүндө кеп кылганда ушул маселелер калкып чыгып атпайбы? Болбосо биз мурун ойлочубуз да эми көбүнчө ушу илим билим Европадан эле келген деп, биздин эл караңгылоо эле жатса керек деп. А иш жүзүндө мына ошол эле мына бул Фараб шаары эми бизге азыркы Кыргызстанга жакын эле жерде болгон. Сиз айткандай, азыркы биз азыркы чек аранын мындай алкымында ойлонобуз, а мурун андай чек ара болгон эмес. Түрк элдерин ары өтүп бери өтүп жашашкан, ар түрдүү мамлекеттер түзүлүп бузулуп куралып ушундай карым катышта кеңири болуп. Анан ошо сиз айткандай, эми ал кезде араб халифаты, анан ошол чоң мындай империяларда интеллектуалдык борборлор болгон да. Мына ушул Аль Фараби эле мындай тарыхый маалыматтар боюнча эс тарткандан кийин Самарканд, Бухарада окуп, андан кийин анан Дамаск, Алеппо шаарларына барып, демек ошол элдин арасынан, эми менин оюмда кыргыздардан деле ошондой чыккан да, башка түрк элдеринен. Анан эл ошону билген, ошону анан бала чакасын мындай идиректүү зээндүү балдарын ошондой борборлорго жеткирип окуткан. Фараби дагы алгач ушул Бухара, Самарканд шаарында билим алып, андан кийин анан кийин Дамаскка барып, ал жерден анан илимдин баарын өздөштүрүп, араб тилин мурун эми түрк тилинде сүйлөгөн экен, анан кийин араб тилин жакшылап үйрөнүп, ал боюнча анан которуп эмгектерди жазып, илимде экинчи устат деген даражага татыганда, биринчи устат Аристотель, анан кийин бул экинчи устат деп ушундай даражага жеткен Аль Фараби. Демек биздин ошол аймакта ошондой интеллектуалдык борборлордо биздин элдин өкүлдөрү, түрк элдеринин өкүлдөрү илим изилдөө жүргүзүп, илимди жайылтып, кандайдыр бир жалпы адамзаттын көчүнөн артта калбай, керек болсо айрым тармактар боюнча бир жаңылыктарды киргизип, ачылыштарды жасап келген. Ошолордун бири Аль Фараби. Эми кийинки эле заманды алганда, мына Октябрь революциясына чейинки биз молдолор деп коебуз да эми, алардын китептерин биз жалаң гана
şu Kur'an anan dinge tiyişelip kendip türsök, alardın arasında dile şu ilimdin tarihına, logika, başka bir madaniyatın meselelerine anılgan va kitepler bolgon eken de biz anı köp bağlagan emes biz. Arap tamgasından olsalarına göre oylop dürgön biz de va bul dağın dini kitepler de. Türk sivilizasyasına çoğun salım koşkan mı? Albette, mına eme Türk sivilizasyası degen düşünüp dağı giyin oturuktaşıp азыр кадимкидей илимий термин катары колдонула баштады. Эми ошондо алганда цивилизация деген бул экономиканы, социалдык түзүлүштү, саясат, техника баарын камтыйт да. Ушул жагынан алып караганда мына Аль-Фараби башка түрк элдеринин өкүлдөрү ошол табияттануу илимдерине, техникага, анын ичинде философия, логикага чоң салым кошкон. Анан кийин бул Европа деле байыркы Грециянын маданиятын илимин кайсы бир мезгилде мындай сыртта калтырып, анан кийин кайра араб ушул мусулман аалымдар аркылуу кайра аларды үйрөнгөн да. Ошого мисалы үчүн Фараби дагы өзүнүн тармагында чоң салым кошкон. Ошол байыркы гректердин эмгектерин комментарийлеп. Эми субстанция жөнүндө деген эмгеги бар, жан дүйнө жөнүндө, жан жөнүндө эмгектери бар. Ошондой логика, философиянын тарыхы, мына ушул эмгектерге эмгектери бар. Анан Аристотель менен Платондун эмгектерине комментарийлерди жазган, аларды түшүндүрүп берген. Бизге жеткен. Мисалы үчүн Аристотелдин жан жөнүндө деген эмгегин 200 жолу окуп чыктым дейт. Ушундай деп жазган бар да. Демек ушул кайсы тармакта болбосун музыканын теориясын түзгөн, башка көптөгөн эмгектерди жазган бул жалпы дүйнөлүк мындай маданиятта өзгөчө орун ээлеген аалым. Ооба, мындай жатканда көп курдуу энциклопедиясы окумуштуу болгон экен да, рахмат. Анда биз мына азыр сиз жакшы белгилеп кеттиңиз, бүгүнкү биздин аалымдар булар Орто Азия аймагынан чыккан аалымдар да. Ооба. Анын үстүнө биздин өзүбүздүн жерибизден чыккан аалымдар жөнүндө сөз кылып атабыз. Мисалы үчүн Ош аймагынан чыккандагы ошондой орто кылымдагы чоң аалымдардын бири бар экен. Ал имам Сераси жөнүндө мына Бабатаев Абдырашид деген биздин жаш окумуштуубуз бар, философия илимдеринин доктору, ошол философия бөлүмүнүн ага окутуучусу. Сиз ушул биздин имам Сараси жөнүндө бир маалымат бере кетсеңиз, муну биз көпчүлүгүбүз дагы билбейт экенбиз, мен деле биринчи жолу сизден угуп атам. Ушунун жөнүндө бир кичине бизге кеңирээк айтып берсеңиз. Рахмат. Азыр жогоруда Жаңгыруу Бай кайда жакшы белгилеп өткөндөй, биз өзүбүздүн маданиятыбызга жана өзүбүздүн улутубузга таандык көптөгөн мурастарды биз Советтер Союзу учурунда мындай толук түрдө изилдеп үйрөнүүгө мүмкүнчүлүк болгон эмес. Биз качан гана ошо эгемендүүлүккө ээ болгондон кийин ушул өзүбүздүн улуттук нарк насилибизге басып өткөн тарыхыбызга, дүйнө көрмөбүздүн өзөгүн түзгөн маданиятыбызга байланышкан тармактарда жаңы изилдөөлөрдү жасоого мүмкүнчүлүк алып отурабыз. Ошолордун таасири аркылуу биз ошо сиз жогоруда айтып өткөндөй имам Сараси, Кадыхан эл Узженди, азыр Бакыт мырза сөз кыла турган Сиражиддин эл Уши сыяктуу көптөгөн аалымдар тууралуу биз эгемендүүлүктөн кийин гана булар жөнүндө биз маалыматка ээ болдук. Азыркы учурда ушул көптөгөн илимпоздор бул аалымдардын эмгектерин, көз караштарын, илимге кошкон салымдарын мисалы изилдеп жүрүшөт. Кыргыз Орто Азиянын жалпы тарыхын изилдеген орус окумуштуулары деле болгон. Мисалы Бартолд сыяктуу, Бенштан сыяктуу, бирок алардын көпчүлүгү айрым маалымдар жөнүндө мындай толук маалыматты бере алган эмес, кээ бири жөнүндө такыр деле алардында деле маалымат болгон эмес да. Мисалга Бернштан менен Бартолддун эмгектерин биз караган учурда, мисалга орто кылымда жашаган Бурханеттин Кылыч, Шамсивали, Нишапури деген сыяктуу аалымдар жөнүндө биз маалыматтарды алабыз, бирок
Бүгүн аз биз сөз кылып жаткан имам Сарахси жөнүндө биз маалымат ала албайбыз. Бул өзү ким болгон? Бул имам Сарахсини биз 15-чи кылымда египеттик тарыхчы Касым ибин Кутлубоа деген ойчулдун эмгектеринен биз мындай так маалымат ала алабыз. Андан кийин 20-чи кылымда Валентина Горячева деген тарыхчы орто кылымдагы Кыргызстандагы шаарлардын борборлору жана археологиялык өзгөчөлүктөрү деген бир эмгек жазып калтырган. Ошол эмгекте 99-чу бетинде Өзгөн шаарынын 3-чү Потомкин деген көчөсүндө дейт Ажал Сарахси деген ат менен бир аалымдын бар экендиги жөнүндө сөз кылат. Бирок андан башка тереңирээк маалымат бербейт. Бирок Өзгөндө жашап жаткан элдер ал мазарды билишет. Бирок ал мазарды мазарата деп билишет дагы ошол кимге таандык экендиги жөнүндө билишпейт. Бир гана ошо элдин оозунда бул адамдын 40 килограммдык бир эмге жазып калтыргандыгын жөнүндө мындай бир уламыш аңыз кеп гана айтылат. Бул ошол эгемендүүлүктөн кийин айрым илимпоздор, мисалы бул теология жаатында кээ факультеттер ачылды. Ошол факультеттерде окуган студенттер сабак учурунда имам Сарахси деп айтылганда ошол бир студент бул жөнүндө мындай учкай аңыз кептерди угуп анын ушундай бир аалымдын биз тарапта бар экендигин айтат. Андан кийин ошол изилдешип ошол күмбөзүнүн так экендигин, ошол имам Сарахси деген аалымга таандык экендигин айтышат. Имам Сарахсинин толук аты жөнү бул Абу Бакир Мухаммед ибин Ахмед Ас-Сахил Ас-Сарахси деп айтылат. Бул болжолдуу түрдө 1800-1010 жылдары Хоросан аймагындагы бул ошол Машхат менен Марф шехринин ортосундагы Тежент деген дарыянын жээгиндеги Сарахс деген шаарчада дүйнөгө келет. Ошон үчүн жана Сарахс болуп калган ошол туура. Орто кылымдарда негизинен баягы жогоруда айдагы айтпады Аль-Фараби. Биз Фарабини көнчө толук аты жөн эмес Фараби деп билебиз. Себеби ал төрөлүп өскөн жериге карата лакап аты менен көпчүлүк алдында мындай десек болобу аталган. Тиги эле караханиттер дооруна туура келеби? Бул караханиттер доорунда жашап өткөн аалым 10 жаштарына келген учурда ошо атасы соодагер колунда мындай байлыгы болгон адам болгондугу үчүн бул Сарахсинин зиректигин, илимге болгон кызыгуусуну байкап Бухара шаарына алып келет дагы ошол жерде Шамсул Аимме Абдулализ Аль Хальвани деген бир атактуу бир аалым болгон, ошол аалымга шакирт кылып берет. Ошол аалымдын колунда тарбияланып, ал аалым көзү өтө элек кезде бул Шамсул Аимме деген ат бул имамдардын шооласы деген мындай жогорку бир наам болгон. Ал киши өзү көзү өтө элек кезде ошо имам Сарахсиге ошол наамды ыйгарган. Ошондуктан Шамсул Аимме деген бир бизде академик дегенде эле кеп турбайбы? Ошол ошондой атка ээ болгон. Экинчи бир лакап аты дагы болгон бул Фахрул Ислам, исламдын сыймык булагы деген дагы бир атактанкка ээ болгон. Имам Сарахсинин бир өзгөчөлүгү бул адам бардык нерсени мындай тайманбай ошо илимий объективдүүлүктү карманып бардык нерсени чындыкты айта алган адам болгон. Бул адам ошол теология жаатында ислам укук усулунда юриспруденция тармагында чоң адис болгон. Ошондой эмгеги калганбы? Бул адамдын бизге жеткенби? Бизге жеткен бир 5 эмгеги бар. Бул эмгектеринин бири эң атактуусу Аль Мабсут деп бул 30 томдук эмгек. Бул эмгектин баягы жазылыш тарыхы дагы аябагандай кызыктуу. Ушул Бухара шаарындагы ошо падышаларга, өкүмдарлардын туура эмес шариятка туура эмес келген мамилесине каршы чыгып, силер шариятты бузуп атасыңар, элдерге ошол салыкты көп салып атасыңар деген сыяктуу мындай каршы пикирин айткандыгынан башка аалымдардан айырмаланат. Бул адамды ошо Өзгөндөгү зынданга салышат. Зынданда 15 жыл жаткандыгы айтылат. Ошол зынданда жатып 3 эмгек жазып калтыргат. Булардан ошол бириси Фыкх аль Усул, андан кийин эң эле көлөмдүүсү Аль Мабсут, бул 30 томдук. Зынданда жаткан учурда эч кандай баягы китептерди колдонууга мүмкүнчүлүгү да болгон эмес. Шакирттерине бирок илим алууга уруксат беришкен. Зындандын айланасында шакирттери отурушуп, бул адам ушул акылынын тунуктугу, ушул илиминин тереңдигине таянып, 32 түрүндө шакирттерине айтып, 15 жылдын аралыгында алар жазган 3 китеп жазган. Бул 3 китептин бирөөсү 30 томдук Аль Мабсут. Бул Аль Мабсут деген ханафи агымындагы эң маанилүү 4 китептин бири катарында айтылат.
İmam Sarahsi'nin ошол 700'ünde көптөгөн алымдардын салымы болгондой эле өзү дагы өзүнөн кийин көптөгөн илимпоздорду тарбиялап өстүргөн. Бул адамдын эң негизги өзгөчөлүгү бул бир гана ба диний илимдер менен гана чектелип калбастан математиканы, алгебраны ушул сыяктуу тармактарды да жакшы билген. Себеби бул жерде мындай көңүл буруп кетүүчү жагдай тилекке каршы азыркы биздин коомдо кээде адамдар баягы пайдалуу илим, пайдасыз илимде бир илимдерди эки категорияга бөлүшүп алып, пайдасыз илим эмне десе де бул астрономия, математика, музыка сыяктуу илимдерди көп айтабыз дагы, пайдалуу илим десе ошо хадис, тафсир, диний илимдерге басым жасайбыз. Бул алымдар жогоруда агай айткан Фараби, мисалга Ибн Сина, Аль-Кинди сыяктуу көптөгөн ойчулдар булар так илимдерди билбей туруп дин илимдеринин түшүнүүнүн мүмкүн эмес экендигине ынанышкан. Ошол нерсени дагы туура түшүнүшкөн. Мисалга пайгамбардын пайдасыз илимден мени сактай көр деп айткан бир сөзү бар. Кудайга жалбарган учурда ушундай бир сөздү айткандыгы айтылат. Бирок бул нерсени көп адамдар мындай интерпретацияда туура эмес интерпретациялап бул нерсени баягы табигый так илимдер деп түшүнүп алышкан да. Негизинен ислам дининде мисалга ислам дининин ыйык китеби Курандын эң алгачкы аяты оку деп башталган да. Оку деп башталгандыгы бул биздин жалпы баягы мусулмандардын ошол адамды бир микрокосмос катарында адамды окушубуз керек экендигин, ааламды макрокосмос катарында ал нерсени окушубуз керек экендигин бизге мындай табыштаган табыштаган бир чоң бир маани деп биз эсептесек болот. Ошондуктан бул адамдардын эң негизги өзгөчөлүгү бир ошо диний өкүмдү же болбосо динди туура түшүнүүдө башка илим тармактарын билбей туруп ал нерсени туура чечмелеп туура аңдап түшүнүп жана башкаларга түшүндүрүүнүн мүмкүн эмес экендиги жөнүндө мындай өздөрүнүн пикирлерин айтышкан. Жакшы экен бул. Абдан жакшы кызыктуу Абдрашит мырза жакшы айтып бердиңиз. Эми муну дагы бир мындай окуп тереңдетип дагы алса болот экен. Ошол эле мезгилде ушунун тегерегинде дагы бул жана айтып калбадыңыз теология илими депчи. Неме диний жагында ислам дининин жагында айттыңыз. Ушул эле теманы улап биз анда Мырза Ибрайым Бакыт мырзага сөз берсек, теология илимдеринин доктору, биз Кыргыз Түркманас университетинин окутуучусу болуп эсептелет. Сиз ушул эле теманы уласаңыз, ошол Сарахси, бул илимге кандай диний илимдерине кандай салым кошкон, аны кандай өнүктүргөн? Рахмат, биздин Орто Азия өзү чындыгында мына ислам дининин тарыхы боюнча алып караганда Орто Азия мына ислам дини араб өлкөлөрүнөн арабиде чыккан менен бирок илимий жаатта өнүгүп өскөнү биздин Орто Азия мындайча айтканда Маверау-Нехр өтө чоң таасири бар да бул жерде. Мисалы Арабстандан баягы ислам динин жайылтуучулары биздин Орто Азияга чейин жетип келгенде биздин ошол жердеки исламга чейинки ишенимдерибиздин көпчүлүк бөлүгү ошол ислам менен көп учурда дал келгендиги үчүн биздин Орто Азияда мындай элдердин исламга кириши мындайча бир топ жеңилдик туудурган да. Мунун натыйжасында биздин эл ошол ата бабаларыбыз ислам динин бат эле өздөштүрүп анысы ага улай эле аркасынан ошол жаатта илимдерди да өнүктүрө башташкан да. Ислам динин үйрөнүү менен биргеликте жана ислам илимдери хадис, фыкх, тафсир деген илимдерди үйрөнүү менен бирге жана жогоруда Абдрашит мырза да айткандай так илимдерди үйрөнүү бир мааниде фарз катары кабыл алынган да. Так илимдерди үйрөнбөй туруп дин илимдерин үйрөнүүгө мүмкүн эмес деген түшүнүк ошол учурда биздин алымдарыбыз өтө чоң мындай. Эмне үчүн? Себеби дин илими ислам дини ошол нерсеге үндөйт да. Себеби дегенде биздин ислам дининдеки жанагы мындай диндин фундаменти болгон Куран-ы Карим китебибиз бизди түздөн түз ошол так илимдерди үйрөнүүгө да түртөт да. Себеби окуу деген сөздүн мааниси дагы ошол илимдерди алууга үндөгөн. Мисалы Куран-ы Керим ошол илимдерди өзү мындай ачкыч катары көрсөтүп берет да. Мисалы астрономиядан сөз кылат, биологиядан, медицинадан, химиядан мындайча айтканда илимдин кандай гана тармагы болбосун ошол илимдер жөнүндө мындайча айтканда бир кириш иретинде билим маалымат берип кеткен да. Куранды түшүнүш үчүн ушул илимдердин өздөштүрүп анан кийин кириш керек экен да. Куранда өзү ушул нерсени айтылып атат да. Себеби исламда ушундай түшүнүк бар: акыйкат илим менен акыйкат дин
Аллах Тааладан келгендиги үчүн эч качан карама-каршы келбейт деген түшүнүк бар да. Эгерде дин айтып аткан нерсени илимде турласа же илим айткан диндеги дал келип аткан болсо, мында акыйкаттыгында эч кандай шек жок деген түшүнүк чыгат да. Дин илимге каршы турбайт экен. Дин илимге эч кандай каршы чыкпайт. Акыйкат дин илимге эч качан каршы чыкпайт да. Экөө тең Кудайдан чыккан бир түшүнүк катарга. Ошонун соңунда темабызга кайтсак, мисалы Мавераннахр аймагында айрыкча мына Самарканд, Бухара, Фаргана ошол өрөндө көптөгөн жана жогоруда аталган аталбаган алымдарыбыздын катарында Абдурашид мырза айткандай Сиражи имам Сарахсы бул өтө чоң орунга ээ болгон. Бир эле жерине кошумчалап кетейин. Жана Алмапсут деген 30 томдон турган китеп азыркы күндө биздин учурубузга чейин жетип келген дагы бул китеп азыркы учурда ислам дининде, ислам юриспруденциясында же ислам укугунда, ислам фыкхында деп да айтылат. Ошону окуган ушул багытта илим жактаган киши бул китепти окубай туруп илим жактай албайт да. Азыр кайсы тилде? Араб тилинде, кыргыз тилинде которулган. Түрк тилинде которулган. Түрк тилинде которулган. Бар азырчы, биздин кыргызча да, орусча да жок да. Бирок бул азыркы мындайча айтканда ислам өлкөсүндө укук жагынан биринчи номерде турган китеп болуп эсептелет да. Анан мен айта деген экинчи бир биздин аалымыбыз Сиражиддин Али Оши деген кишибиз болгон. Бул биздин Оши деп аталган себеби биздин Ош шаарынан чыккандыгы айтылат. Бул болжол менен биздин замандын 12-чи кылымдарына 1100-чү жылдары төрөлгөндүгү мындай туулгандыгы болжолдуу түрдө айтылат. Себеби дегенде так бир маалымат жок бул боюнчачы. Бирок Ошто туулгандыгы жөнүндө көп маалыматтар эскерилип кетет. Ал Ош аймагында дагы төрөлгөн менен бирок илим алганда ошол эле Самарканд, Бухара ошол жактардан илим алып, айрыкча кийин Фаргана шаарына 1050-чү жылдарда азыркы Фаргана шаарына келип отурукташып калат да ошол жерде Фаргананын казысы болуп эмгектенип калат. Казы деген ошол учурда өтө чоң мындайча айтканда бир маанде жанакы каандардан же болбосо президенттен кийинки эле ошол ислам түшүнүгүндөгү негизги инсан катары каралган да. Ошол учурда мындай дин жаатынан өзүнчө кызмат да. Кызмат да, мындай диндик маселе, күнүмдүк маселелерди жанакы мындай укуктук фатваларды чечип турган да. Кадылар чечип турган да. Ошол кады болуп турган учурда ислам өлкөлөрүндө ал учурда ошол Басрада, Куфада, Багдадда өтө чоң илим өнүккөн дагы, ал жактын илим бутагы менен биздин Мавераннахр Орто Азияда өнүккөн ислам илим бутагы экөө мындайча айтканда фундаменти бирге болгону менен жана пикирдик жактан бир топ айырмачылыктар келип чыккан да. Мисалы көптөгөн мазхабтардын чыгып кетиши, ислам жөнүндө бир эле аят бар, бирок ошол аятты же хадисти чечмелегенде түрдүү пикирлер кетип калышкан да. Ошондой доорго туш келип калган үчүн ошол Сиражиддин Али Оши дагы өзүнүн устаздарынан алган жолун жолдоп ошол учурдакы атактуу болгон имам Азам Абу Ханифа, ошол учурда элге таанымал болуп калган имам Матуриди сыяктуу азыр биздин акыйдадагы укуктагы аалымдарыбыз деп айтылган кишилердин жолун жолдоп туруп, анан негизги баягы исламдын өзөгүн тамырын түшүндүрүш үчүн ислам деген мындай болуш керек деген мааниде өзүнүн эмгектерин да жазып калтырган да. Бизге чейин келип калган бир топ эмгектер бар, бирок эң негизгиси Касидеи Эмали деп айтылат. Бул эмгеги жанакы ислам багытында, ханафи багытында, биз азыр кыргыздар айтып атпайбызбы, биз ханафи жана матуриди багытындагы мусулмандарбыз депчи. Ошол багыттагы жазылган дин илимдеринин бир жыйындысы катары айтылат да. Мындайча айтканда динди ушундай түшүнүш керек, мындан башкача түшүнгөн бизди динден чыгарат, динден адаштырат деген сыяктуу. Ошол учурдакы баягы динден өзүн мусулман деп туруп, Куран окуп, хадистерди окуп туруп, бирок туура эмес чечмеле болгон кишилерге жооп иретинде дагы жазылган ушундай китептер болгон да. Мисалы Аллах Таалага кантип ишениш керек, Куран аяттарын кантип түшүнүшүбүз керек, динди кантип жашашыбыз керек, күнүмдүк жашоого кантип дал келдиришибиз керек деген мааниде динди ушунчалык мындай түшүндүрүп берген биздин Оштон чыккан ушундай аалымдарыбыздын бири болгон да. Анан бирок тилекке каршы бул киши боюнча да өтө көп мындай маалыматтар бизге жетпей калган да. Анан жалпы ислам аалымдарынын тарыхына карап көрсөк, ошол биздин Мавераннахрде кээде ушундай сөздөр дагы айтылып кетет да. Мисалы аалымдар ушунчалык көп чыккан үчүн кээде мындайча айтканда эми баягы инсандык нефсине алданып бири бирин көрө албастык учурлар дагы кездешкен деп айтылып кетет да. Мисалы анын өмүр баяны боюнча азыраак маалымат, бунуку боюнча көбүрөөк дегендей ошондой болжолдор да айтылат да. Мисалы Ош боюнча дагы көп айтылган. Ошолордун эмгектерин кыргызча которго болобу? Кыргызча азыр мына акыркы жылдарда теология факультетинин кээ бир бүтүрүүчүлөрү мындай эмгектерин кыргызчалап мындай которуп, түрк тилинен которуп жазгандар бар да, мындай дипломдук үзүк-үзүк кылып жазгандары бар. Конечно, ошондой эмгектерди көбүрөөк жайылса
жанагындай адашкандар азыраак болот эле да? Сөзсүз да. Бизде кээ бирунда ислам аалымдары деле айткан немелер бар да, азыркы учурдакылар. Биз динди башка жерден үйрөнбөй эле, өзүбүздүн Орто Азиядан, Кыргызстандан деп үйрөнсөк, ошол жердеги чыккан аалымдарды үйрөнсөк эле бизге жетет да. Азыркындай Кыргызстанда жайылып жүргөндөй түрдүү агымдар, түрдүү масхафтар дагы бизге келген эмес да. Эми бир эки сөз менен жыйынтыктап койсом, бул аалымдар жана башында сиз айткандай айта берсек сөз түгөнбөйт. Булар мындай түгөнгүс бир кенч байлык, кен байлык сыяктуу да. Булар бул өмүр бою окуса боло турган нерселер турбайбы? Эми биз кайрадан бир мына бул кийинки мезгилге кайрылалы. Биз УАЗ Сезгин жөнүндө айтып атабыз да. Бул Түркиядан чыккан аалым, түрк тилиндеги. Бул биздин дагы сыймыгыбыз. Анткени бул киши дагы өзүнүн өмүрүндө ушул 95 жашынын аралыгында бизге абдан чоң мурастарды калтырып кетиптир. Айрыкча мусулман аалымдарынан ошол илимге кошкон салымдары жөнүндө. Бул жөнүндө Абдырашит мырза өзүңүз токтолуп кичине бизге айтып берсеңиз, ким болгон, анан мунун негизги илимге кошкон салымы, эмгеги кайсы? Ушул баягы жогоруда бул жерде мындай сөз болгон учурда биз жалпысынан Орто Азиядан чыккан же эле жалпы эле мусулман ойчулдарынын, илимпоздорунун дүйнөлүк илимге кошкон салымдары жөнүндө сөзсөк, бул бир гана теологиялык жаатта эмес, бул медицина, физика, астрономия, математика, география, мисалы көптөгөн илим тармактары жөнүндө салым кошкон. Эмне үчүн бир мусулман илимпоз ошончолук илим тармагыны өздөштүргөн да? Мисалга бир эле Ибн Синаны алсак, Ибн Сина ошол эле учурда музыканы мыкты билген, эң күчтүү мисалга медицина тармагындагы канон фыттып деген китепти жазып, ал 19 кылымга чейин Европада медицина факультеттеринде эң негизги окуу китеби катарында да окутулган. Эми ушуларды тарыхта ушундай акыйкаттын болгондугуна карабастан, тилекке каршы мусулмандардын көпчүлүгү биз ушул өзүбүздүн мурасыбызды толук кандуу биз билбейбиз. Фуат Сезгин деген окумушту бизге ушул нерселерди ачып көрсөткөндүгү менен өзүнүн бир өзгөчө бир орунгу. Бул адам ошол Түркиянын Битлис деген шаарында 1924 жылы жарык дүйнөгө келип, 19 жаш курагында Стамбулга ошол математик болом деген бир кыял менен келет. Бирок Стамбулга келип германиялык Риттер деген ориенталист окумуштуунун бир семинарына катышып, ошол жерде бүтүндөй көз карашы өзгөрөт. Ал адамдын чыгыш таануучу болом дегенде бир аракетти коет. Ал адамдан ошол сабак алган учурда эң биринчи сабагында ал адам 4 адамдын атын айткан. Бул Аль-Хорезми, Бируни, Ибн Хайсам анан Ибн Юнус деген 4 адамдын атын айтты. Бул адамдар батыш дүйнөсүндө аттын кашкасындай таанымал, батыштагы илим адамдары баары суктанган эң күчтүү аалым экендигин айтат. Ошол күнү сабактан чыгып барып үйүнө барып уктай албагандыгын эскерет. Себеби дейт, мен дейт алгачкы мектеп босогосун аттаган учурда дейт ошо биринчи класстагы мугалимим мага дейт жалпысынан мусулмандар дейт дүйнөнү бир өгүздүн үстүндө тургандыгын айткан, мусулмандар эч кандай илим билимге салым кошкон эмес, мифологиялык негизде гана ишенет деп бир мугалим айткан нерсе бул адамдын ошол бүтүндөй балалык кыялыгыны талкалаган экен да. Андан кийин ошол Риттердин, Хельмут Риттердин сабагына катышкандан кийин ошол күнү дейт түнү бою уктай албай дейт, эртең барып агайымдан ушул нерселерди сурасам экен деп дейт кыйналганмын дейт. Андан кийин ал адамдын окуучусу болуп ошол Стамбул университетинде чыгыштануу факультетин окуп жаткан учурда бул адамдын ошол батыш модерн билиминин түпкүлүгүндө ислам аалымдарынын зор салымы бар экендигин айтат дагы. Бул нерсе Фуат Сезгинди илим алууга, ошол тармакта чоң нерсени ачууга түртөт. Фуат Сезгиндин ошол тилге болгон кызыгуусу мугалиминин көңүлүн мурат дагы. Ал адамга Фуат Сезгинге ар жылы бирден тил үйрөнүүсүнү мындай шарт катарында коет. Фуат Сезгин ошол 2018 жылы бул дүйнөдө кайтты. 27 тилди билгендиги айтылат. Бул ошол латын тили, немес тили, англис тили, араб тили, фарс тили, булардын баарыны мыкты деңгээлде билген дейт. Ошолордун баардыгына сүңгүп кирип дейт ошол эне тилиндей деңгээлде бул тилдерди өздөштүргөндүгүнөн улам дейт.
ошол биздин өзүбүздүн мурасыбызга байланышкан көптөгөн нерселерди изилдеп, ошол нерселерди бизге таанытканга салым кошкон дейт. Фуат Сезгиндин ошо эмне үчүн сиз ушул илим тармагына келип, илим тарыхчысы болдуңуз деген учурда дейт. Бир сүйлөмдү айткан экен да, мына өтө маанилүү сүйлөм. Мен дейт, ушул илим тарыхын изилдеп жатып дейт, илимге кичине салым кошоюн дедим дейт. Бирок эң негизги нерсе дейт, мусулмандардын өздөрүнө таандык болгон мурасын алар кандай улуу бир маданияттын өкүлдөрү экендигин дейт. Мен ошолорго түшүндүрүүгө дейт, алардын өздөрүнө болгон ишенимди дейт, бекемдөөгө мен аракет кылганмын деп бир сөздү айтат. Бул адамдын ошол Германияда өзүнчө ошол ислам билим тарыхы деген бир музейди ачкан. Ошол музейди ачкан учурда эң алгач бир кичинекей эле бир комнатаны толтура ала турганчалык бир мусулмандардын илимге кошкон салымы жөнүндө бир мындай буюмдарды табалап экем деп баштаганмын дейт. А бирок дейт, кийин 800 жакын мусулмандардын илимге кошкон салымдарына байланышкан курал жарактарды тапкан экен. 800 курал жарак. Бул астрономияга, математикага, географияга, ушул илим тармактарына байланышкан. Бул 28 илим тармагына байланышкан мусулмандардын салымы жөнүндө ошолордун бул жөнөкөй гана баягы мындай сөз жүзүндө оозек айтылган нерсе эмес, тарыхый фактылары менен бул нерселерди далилдеп берген да. Бул ушу картографиядан мисалга Багдадта дейт, халифа Мамун мезгилинде ошол Багдад менен Шамда эки обсерватория болгон дейт. Булар дейт дүйнөнүн ошо астрономиялык өзгөчөлүктө азыркы илимий ачылыштарга дейт өтө жакын деңгээлде ошол нерселерди дагы көрсөтө алган дейт. Фуат Сезгиндин жалпысынан ар бир мусулманга өзүнүн мурасын туура так түшүнүүдө жана алга карап мындай кенен кулач таштап илимге умтулуусуна мындай чоң салым кошо турган эбегейсиз салымы бар деп айта алабыз. Сиз абдан жакшы айттыңыз. Бүгүнкү күндө айрыкча жаштар да өзүн өзү тааныш керек экен да. Өзүнүн мисалы үчүн чыгыш маданиятын болгондо дагы ушул бер жагын айтканда дагы түрк маданиятын мисалы үчүн айталы, түрк цивилизациясын айталы, буларды кайрадан бир жагынан көз караш менен карап, өзүбүздү өзүбүз баалай билип, биз ойлойбуз да жанагындай бизге стереотип болуп калган да, что бүт илимдин маданияттын баары Европадан келет дегу деп, биз ошо көп учурларда жаштар анын тышкы гана формасын кабыл алып алып туруп, анан кийин биз башка жаман башка жолдорго түшүп кетип атпайлыбы? Ошол нерселерден сактай турган ушул биздин бабалардын мурасы, ошолордун жанагындай философиялык эмгектери, алардын акыл эси, алардын өзүнүн жеке мындайча айтканда үлгүсү дагы бизге ар бирибизге мындайча айтканда үлгү боло турган, биздин турмушубузду мындай жарыкка чыгара турган нерсе катары карасак болот экен да. Абдан жакшы менимче кызыктуу маек болду. Мен ойлойм, мындан ары дагы биз бул теманы улантабыз деп, айрыкча жанагы Фуат Сезгин жөнүндө айтпадыңызбы Рашид? Муну өзүнчө дагы бир программага мындай ылайыктап бул жөнүндө кеңири айтып бере турган инсан экен. Анткени дегенде 95 жашка чыгып ошондой чоң бир академия жасай турган эмгекти калтыргандын өзү бул чоң эрдик болуп эсептелет, чоң бизге байлык берген улуу инсан деп айтсак болот да. Сиздерге рахмат, сиздердин ишиңиздерге ийгилик. Биз ушул нерселердин баардыгын уланта берели. Анда кымбаттуу эле көрчүлөр, бүгүнкү көрсөтүүбүздү аяктайбыз. Бүгүнкү көрсөтүүдө негизинен чыгыштан болгондо дагы биздин аймактан, Ош аймагынан, мына бул жакын турган Казакстандын аймагынан чыккан аалымдар жөнүндө кичине пикир алыштык. Биз буларга карызбыз, алардын эмгегин окуп үйрөнүүгө, билүүгө биз мындайча айтканда кеңири мындайча өзүбүздүн эмгегибизди жумшашыбыз керек, буларды окуп үйрөнүшүбүз керек, биздин бала чакабызга мураска буларды биз калтырышыбыз керек. Ушу менен көрсөтүүбүздү аяктайбыз. Саламатта калыңыздар.